Ассалам алейкум, кандайсыңар, туугандар? Силер менен Мирлан. Каякта десеңер, биз Киношадан чыгып атабыз. Кудайым буюрса, робот тест тапшырып чыктым. Буюрса, CDL алдык. Эми кийинки окуп аткандарга жана окуйм деп аткандарга айтып кетет элем, бул теорияны тапшырасыңар, аны өзүңөрдөн зависит этет. Экинчисинен, трактын башынан баштап аягына чейин айтып бересиңер, ал жерден дагы ал өзүңөрдөн зависит этет. Үчүнчүсү, паркинг. Паркинг дагы силерге эч ким тоскоолдук кыла албайт, өзүңөрдөн зависит этет. А бирок робот тест, мен ошо биринчиси робот тесттен кулап калгам. Робот тест бул силерден зависит этет, бирок анча мынча нерсеси жаныңардагы экзаменатордон дагы көп нерсе зависит этет, потому что ал кээ бир жерин катуураак тормоз тептиң, могул жерде мындай кылышың керек болчу, могул жерде мындай кылып коюшуң керек болчу десе эле өтпөй каласыңар. Ошон үчүн жакшылап даярдангыла. Салам алейкум.